Мындан 6 ай мурун уулуна операция жасатыш үчүн кайрыл сураган Айсада Жумабаеванын тагдыры жөнүндө видео материал даярдап чыгарганбыз. Анда үйү өрттөнүп кеткендиктен 50 жаштагы Айсада айымдын Батирдеги жашоосу жана эки бөйрөгү тең иштебей, гемодиализ аппараты менен күн көрүп жаткан уулу жардамга муктаж экенин көрсөткөн элек. Супер KG даярдаган сюжеттен кийин коомчулуктан жардам болуп, Турцияда өткөрүлө турган 11 000 АКШ долларлык операцияга чет өлкөдө иштеп жүргөн мекендештерибиз керектүү сумманы топтоп беришкен. Мындан тышкары ыктыярчылар каарманыбызга 1 жыл бекер жашап турганга жаңы батирдин ачкычын берген. Силердин ушу элге мынтип менин үнүмдү, өзүмдү болбосо да үнүмдү жеткиргениңер үчүн ушу көптү көрсө көл болот деп ошо силердин видеоңорду көрүп алып, эл журтум ушу жөн отурбай ушу кол сунуп жардам беришти да магачы. Ошо жардам беришип ошо гемодиализден да кутултуштук. Бул үйдүн ээси Турдубаев Актылек деген бала экен. Алтыным ыйманына берекет болсун. Өзү Москвада иштейт экен. Үй бүлөсү менен анын ушул жаңы үйдү алганына жакында эле болуптур. Өзү кирбестен биринчи мына мени балам экөөбүздү киргизип атат. Ошо Турдубаев Актылек балама да чоң ыраазычылыгымды билдирем. Бир жыл бекер берип атат да үйүнчү, бир жыл бекер жашагалай же тиги коммунальный бүт эмесинин баарын өзү төлөйм деп атат. Ошондо эчтеке төлбөй үчүн бекер жашайбыз да, бир жылга бекер берип атат. Жаңы батирдин босогосун аттап кубанычы койнуна батпай турган Айса дайым жолдошу менен ажырашканына 21 жыл болуптур. Эки кыз, бир уулду тарбиялап жаткан жалгыз бой эне. Операция болгон уулу Аргендин абалы туруктуу экенин айтат. Ал операция болсо да өмүр бою биринчи топтогу майып бойдон калат. Айтымында баласы ай сайын 600 АКШ долларына дары дармек сатып алып ичет жана бул дарылануу өмүр бою уланат. Ошентсе да кыйынчылык күндөр артта калды, дейт каарманыбыз. Ошо Турцияга өзүм бөйрөгүмдү берем деп барган, бирок өзүмдүкү жарабай калып, ошо кызым эми бизди караган барган да, улуу кызым ошо кызым берди да, бир бөйрөгүнчү. Ооба, бир тууганы ошо Айсылуу улуу кызым берди. Ошо кызым да азыр эми ошо инвалид болуп калды. Ошо бир тууган деген бир тууган экен, болбой берем деп туруп алды, ошо берди балама. Азыр ошо балам ошо 25-инде учуп келди, ошол азыр үйдө. Аллага шүгүр, акырын акырындан жакшы, Кудай буйруса. Ыктыярчы Азамат Байматов да каарманыбыздын аянычтуу тагдырын көрүп, четте тура албай жаңы үй салып берүүнү туура көргөн. Туракчай Сокулук районунун Шопоков шаарчасына курулуп, бир жыл аралыгында бүтүп калат, дейт ишкер. Көчөдө эни ыйлап жүргөндүгүн каалаган жокмун. Мен офиси жок болсо дагы, бүгүнкү күндө мен элим үчүнчү, ушундай энелер үчүн мен туруп эле иштешти туура көрдүм. Мындай туруп эле иштейин бир жыл, эки жыл. Көптөр сурайт, ким каржылайт депчи. Бизди кыргыздын ичиндеги эле кыргыз жарандарын, кайрымдуу кыргыз эл турат. Ошолор эле бизге ушундай бир көрүп жакындан колдоо көрсөтөт. Ошолордун берген колдоосу бүгүнкү күндө ушундай жыйынтык тарап келе атат. Бир жылдан кийин Кудай буйруса ушул жаңы үйдө отурам. Эми Кудай буйруса эмдиги жыл ошо жана Азамат Байматов ошо кайрымдуулук фондто, Кудай буйруса, Азамат балам айтып атат, бул үйдөн эмдиги жыл чыксак үй салып берем деп атат. Очереттен буйруса эмдиги жылы бул үйдөн чыгып кайра эле жаңы үйдөн чыгып кайра эле жаңы үйгө киресиз же деп кубантып отурат ошол Азамат балам. Ушу балам оор акыбалда жатканда ушу жумасына 21 000 кетип аткан ушу гемодиализине жалаң эле ушул эл журтум берди да жардамчы. Ошо силердин алда эми интернеттеги видеобузду, силер тарткан видеобузду көрүп алып, өздөрү чалышып, өздөрү чакырып, Бишкектен да көп чакырып берип атышты жардам акчалай. Россиядан да берип атышты, бүт кайсы бүт чет мамлекеттерди, кыргыздардын баардыгы берип атышты да. Ушул баардык ушул кыргыз эли журтума мага жардам берген, ушул балам экөөбүзгө жардам берген ушул эли журтума баардыгына чоң ыраазычылыгымды билдирем.